Айтуунун себеби төмөндөгүчө: ошол менин атамдын атында Унадырда, ошо Унадыр микрорайонунда участок болчу. Ошону атам 2001-жылы саткан, сатып берген. Бирок ошол сатып алган адам ошол убагында оформление кылган эмес болчу. Анан ошол кийин, уже 22 жылдан кийин болуп атат ошол оформлениясы. Ошого жараша булар сотко берген, алып алган, сатып алган адам. Анан ошону азыр соттун негизинде процесс жүрдү. Ошол биз сатып алган адам менен мен ошол сатып алган баласынын өзүбүз сүйлөшүүгө келип, сот чечим чыгарып берди, адилеттүүлүк сот чечим чыгарып берди, мыйзам негизинде жакшы жакка чечилди. Азыр мына экинчи инстанция, башкача айтканда, апелляциялык сотто соттук коллегия биздин ишти адилеттүүлүк менен карап, адилеттүү чечим чыгарып берди деп ойлойм. Себеби мына доогер да, жоопкер да экөөсү макулдашып, бир жарашуу келишимине келишти. Ошого биз сотко, соттун чечимине адилеттүү чечим чыгарган деп ойлойбуз. Анан рахмат айтабыз.